Амастан ба. Бүгүнкү 15-чи лекциябыздын такырыбы электроддук процесстер. Лекцияда дарсыбызда келеси маселелерди карастырабыз. Тотуктургучтар, тотуксуздандыргычтар, электроддук немесе тотуксуздануу потенциалы жана электр козгоочу күчү. Жалпы тотуксуздануу процесси дегенimiz бул химиялык элементтердин тотуку дарежелеринин өзгөрүү менен жүзөгө ашатын процесстер. Бунда тотуксуздануу процессине катышатын бөлшектердин сипатына карай эки түрлү болуп бөлүнөт: тотуктургучтар жана тотуксуздандыргычтар. Тотуктургучтар булар электрондор кабылдайтын бөлшектер, яны өзүнө электрон косуп алат. Ал тотуксуздандыргычтар электрон берип жиберип, өздөрү тотуп калатын бөлшектерди айтабыз. Осы тотуксуздануу процессине катышатын нежеде бир нече химиялык элементтердин түрлү тотуу даражаларынын өзгөрүшү көрсөтүлгөн. Бул жерде жартылай реакцияга катышатын бир заттын тотукка немесе тотуксуздануу формулалары тотугу, тотуксуздануу жубун түзөдү. Энди жалпы осы тотуксуздануу процесстери электроддук курулгуда жүрөт. Бул яны электродду бунда осы курулгуда электроддук немесе тотуксуздануу потенциалы орун алат. Яны бул электроддук потенциал дегенimiz түрлү тотуксуздануу процесстеринин реакцияларынын тотугу тотуксуздануу кубатынын сандык өлчөмү болуп табылат. Осы енді электроттық процестер орналатын негізгі бөлшек ол электрод деп аталады. Яғни электрод ол өтісінің ертісінде батырылған өткізгіш немесе металды электрод деп атаймыз. Ол түрліше болу мүмкін, қорғасын, сынап секілді түрлі иондары электрод тогун тасмалдайтын химиялык элементтер. Энди электрод эртинде бөлүнүш шекарасында пайда болотун туундайтын потенциалдар айырмасын электроддук потенциал деп де атайбыз. Энди электродтор арасындагы потенциалдар айырмасы өз кезегинде электр козгоочу күчү деп аталат жана ол кыска түрдө ЭКК деп берилет. Мектеп физика курсунда жалпы электр козгоочу күчү ол катод пен анодтун потенциалдарынын айырмасына тең болуп табылат. Жалпы осы бул электроддук процесстер тыргызларда карапайым түрдө тотуксуздануу реакциялар түрүндө жиі жүрөт. Осы тыргызларда жүрөтүн организмдер жүрөтүн потенциалдар айырмасы биоэлектрлік потенциал деп аталады. Осы потенциалдар биология мен медицинада көрініс береді, яғни тотуксуздануу немесе мембраналық потенциал ретінде. Айталық жүрек, ми, бұлшық ет, көз секілді адамның дене мүшелерінің органдарында электрлік активтілік арқылы өз функциясын атқарады. Аталган органдар сондуктан осы органдардын түрлү функцияларын аныктоо барысында электрокардиограмма, электроэнцефалограмма секилди көптөгөн заманауи зерттөө диагностикалоо куралдары осы адистер негизинде жумуш жасайды. Жалпы электрод эртинде бөлүнүш шекарасында пайда болотун потенциалдар айырмасы электроддук потенциал деп айтылады жана ол гректин фи артымен белгиленеди. Энди жалпы лекция тахынына байланыштуу осы материалдардын барлыгын карастырылды. Назарга коюп тыңдаганыңызга рахмет. Сау болуңуздар.